Кененирээк тарыхка калсын. Мынакей, ай турат күндөй Кыргызстанды карап, ай турат ак булутту аралап, ай баратат, Кыргызстандын гүлдүү аймагын карап турат. Алга, байке, алга! Ой, чиркей уулагандай уулап атышат. Таракан, өзүңдү таракан сезип жатабыз. Булардан суу берчи. Манас ата, кечирип кой, Манас ата, ушунча топ топ. Окей, көрсөтүп койсоңуз. Иә. Штативди көрсөтүп койсоңуз. На вас на виду, байке. Аха, муну көтөрүп коюш кетекчи. Все хорошо, байке. Манас атаны, Манас атаны, ардактуу Манас ата, кечирип кой. Жакыныраак, жакыныраак. Курама кылып журт кылдың эле, эл кылдың эле, кыргызды топтодуң эле. Сен топтогон кыргыздар, сен чогулткан түптүү кыргыз эли чачырап атат, чачырап атат, бири бирин таракандай уулап жатат. Кыргыздар чачырайын деп келди. Манас ата, кайра келбесең болбойт же болбосо аруу сезимиңди жиберишиң керек, арбактарыңды жиберишиң керек, Бакай атаны жибериш керек, Айчүрөктү жибериш керек, Каныкейди жибериш керек, Семетей, Сейтек уулдарыңдын деле арбагын жибере бер. Биз өзүбүзгө акылыбыз жетпей калды окшойт, биздин акыл адашып калды. Биз көрүнгөндүн акылын уга берип, бизде, кыргызда, ал убакта, Манас ата убагында партия жок эле, парламент деле жок эле, аты президент эмес эле. Анан кийин мына парламент деп койдук, президент деп койдук, партия деп койдук. А бирок биз аларды коюп алган менен бери биз оңолой албай, өзүбүзгө келе албай жатабыз. Кыргыздар кыргыз экенибизди унутуп, бир эмне болуп бара жатканды билбей жатабыз. Азыр анысын коюп, жанагындай төрт бурчтук бир теле чыккан, ары кай жактан ар кандай нерселерди берет. Тиги музыканы көр, кыргыздын балдары кыргыз музыка көрбөй калды, кыргыз би бийлебей калды, бийлесе да аз бийлейт. Ошондуктан биздин комузду кыргыз жигити ойнобой калды. Манас ата, карап турсаң, бизди кечир. Эгер келе алсаң, келип кайрадан кыргыз элинин башын бириктир. Мына, өзүң көргөндөй, бул ар шайлоодо болгон майрам. Мына, сен чогулткан калың журт, сен чогулткан калың калк, сен чогулткан кең өлкө ал кушургандан кушуруп, кушургандан кушуруп, жушургандан жушуруп бара жатат. Кыргыз биз тарады дүйнөгө деп кыйын болобуз, а бирок өзүбүздүн жерибизде биз кыргыз боло албай жатабыз, кыргыз боло албай жатабыз. Кыргыз деген сөздү мен түшүнөм, бул кырылгыс сөз. Канча биз сайыштык, канча майыштык, кырылгыс эл, кырылгыстан кыргыз деп калганбыз. Менин оюм ушундай: кыргыз эли кырылбайт. Манас ата, кечир бизди. Бирок кыргыздын өзүндө, жүрөгүндө, өзөгүндө акыйкаттык дайыма жашайт. Сүйүү, ак пейилдик, ак ниет, ак уруулук дайым жашайт. Акыйкаттык үчүн акыйкат дайым орнойт деп ишенем. Кыргыз эли биригет деп ишенем. Кыргыз эли оңолот деп ишенем. Кыргыз эли керек болсо дүйнөгө үлгү болгон, түйүсүн бийик көтөргөн, өзүнчө аруу ак калк болоруна мен дагы ишенем. Анткени ошондой калк улуу болуп келгенбиз, Манас ата.